Азыр таңкы саат 5, элдин баары таттуу уйкуда жаткан кез. Сыртта жамгыр дагы себелеп жаап жатат. Ал эми тазалык ишканасында эмгектенген Рыскүл айымдын иши дал ушул убакытта башталат. Алдыңкы мүнөттөрдө анын эмгеги тууралуу айтып жана көрсөтүп беребиз. Тазалык муниципалдык ишканасында эмгектенген Рыскүл айым күн сайын таңкы саат 5'те балдары таттуу уйкуда жатканда жумушуна жөнөп кетет. Көп чогулган Алатоо аянтынын тазалыгы үчүн каарманыбыз кам көрөт. Биз таң атпай ушинтип келебиз өзүбүз. Маршруткада кээде болот, кээде болбойт, кээде кеч келебиз, кээде эртең менен эрте келебиз. Түшкөн жертөлөөдө тазалыктын кызматкерлери эс алып, кийимин алмаштырып тамактанчуу жер. Рыскүл айым да алгач бул жака келип, атайын формасын кийип, шпыргысын колго алып жумушка киришет. 8'ге чейин оптом баарыбыз азыр өз объектилерибизди тазалап келебиз. Андан кийин анан келип 1:08'де 1 саат ары бери чай ичип, жарым саат, 1 саат жылынып алып, анан кайра чыгабыз. Кайра чыгып, мастерлерибиз эмнени айтса ошону жасайбыз. Тряпка ал десе мынтип тряпка алабыз, щетка алабыз, протирка кылабыз, кээде асфальт жууп калабыз, ошо ошолор эле болот. Баланын энеси Рыскүл айым жолдошу экөө мындан 5 жыл мурун Ысык Көл облусунун Жетиөгүз районунан Борбор калага келип, көчө шыпырып иштеп, ак эмгек менен балдарын багып окутуп келишет. Анан кээде ыйлайт: «Мама, сени биз көрбөй калдык го» дейт. Алар уктап атканда чыгып келем, кечинде келсем чарчап, ал деле бала да уктап аткан болот. Анан көрбөй калат. «Мама, сени сагындык» дейт. Ушундай. Карабастан ушундай чыгабыз. Анан суунун ичинде болсо да ушуну мынтип чукуйбузбу, эмне кылабыз? Даже могу суу болсо да мынтип шыпырып жок кылышыбыз керек да. Ушуну заставь дейт, кыл дейт. Аны эмне кылсаң да тазалайсың, жок кыласың. Алып келген жумуш деп айтсак болот да. Ооба, турмуш ошого алып келди да. Анан өзүңүздүн алган кесибиңиз бар болсо. Мен эми жашоомо кандай айтсам болот, мен өзүм ата энем жок, жетиммин. Анан мени окуткан адам болгон жок, чынын айтсам. 9 бир тууганмын. Эң кичүүсү менмин, 9-чусу. Көлөрөнүн анан ошо мени окуткан киши болгон жок, өзүм интернатта чоңойдум. Токтогулда, Барыскондо чоңойдум. Биздин убакта жакшы эле заман болчу. Бир жарым жыл аралыгында жасаган ишиме көнүп жада калса жакшы көрүп калдым деген каарманыбыз кээде элдин анын эмгегине кайдыгер караганы өкүндүрөт дейт. Чынын айтсам тазалык деп намыстанбайм. Эми жумуш ошондой, балдарым айтат: «Мама, башка эле жумушка кирчи» деп. Анан жок, мен үчүн бул жеңил эле жумуш. Мен негизи менин эжекелерим бар, мен 6 кызмын. Эжекелерим бар, иштүү, бирөө тамак, бирөө тикмечи, бирөө түймөчү, ушундай да, а мен андайга жокмун. Мен только кара жумуш. Жер иштеткенди, эмем келип кетсе, эл коомун кармаса, машинең кошконго да кирип кетем. Эмне жумушту айтса жасап кете берем.
Немем жок да, намыстанбайм, тартынбайм ошо. Анан 8 мартта силерде эс алуу күнбү? Негизи кызыл күн, базар күн, майрам күн эс алуу, а бирок ошол базар күн майрамдарга двойной жабылат. Анан биз ошо акча керек да. Ошону үчүн иштейбиз. Биздин шаарыбыздын таза болушуна, көчөлөрүбүздүн таза болушуна чоң салымын кошкон Рыскүл эжебиздин жумушу, эмгеги, кылган эмгеги тууралуу айтып бердик. Ар бир кесип ардактуу дейт элибизде. Андыктан дал ушул Рыскүл айымдын эмгегин баалап, таштанды таштардан нурда ойлонуп коюңуздар. Акмарал Айыпова, Алтынбек Кубанычбеков, Таң маанай программасы үчүн.